أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Азхария китебинин биринчи бөлүгүнүн 32-сабагы. Тема: камария жана шамсия тамгалары. Араб тилинде тамгалар экиге бөлүнөт дейт: шамсия, камария, камария, шамсия. Камария тамгасында алиф, ба, жим, ха, ха, айн, гайн, фа, каф, каф, мим, ха, вау жана я тамгалары кирет. Ошол камария тамгасына өтөлү биринчи. Эгер әл, алиф жана лям экөө биригип, әл деп окулат. Мисалы, бул жерде әл плюс әбтару барабар әл әбтару, әл әбтару. Ушул әл кошулган сөз камария тамгаларынын бири менен башталса, камария тамгалары мына бә тамгасы, көрдүңүздөрбү? Бә тамгасы, бә дейм да, алиф тамгасы хамза менен. Анда лям тамгасынын үстүнө сүкүн белгиси коюлат жана ачык окулат дейт. Лям тамгасы ачык окулат камария тамгаларга жолукканда. Мисалдар ушулар: әл әбтару, әл әбтару барабар әл әбтару, әл баладун, әл баладу. Алиф менен лям кошулган жерде эч качан танвин кошулбайт. Ушуну билип коюңуздар. Кийинки сабактарда дагы, араб тилинде дагы, араб грамматикасында дагы ушундай: алиф лям кошулган жерде танвин эч качан кошулбайт. Ошон үчүн эгерде алиф лямды кошкондон кийин акырына танвинди кошпой, әл баладу деп окуйбуз. Кийинки: әл плюс жибалун, әл жибалу, әл ахмад, әл хамдун, әл хамду, әл халикун, әл халику. Әл плюс азизун барабар әл азизу, әл плюс ғафурун, әл ғафуру, әл плюс камарун, әл камару, әл плюс фалакун барабар әл фалаку, танвин кошулбайт. Әл каусарун, әл каусару, әл плюс муслимун, әл муслиму, әл плюс хидаятун барабар әл хидаяту, әл плюс вахидун, әл вахиду, әл плюс ятиму барабар әл ятиму. Кийинкиси шамсия тамгалар. Шамсия тамгаларга та, са, ро, за, дал, зал, син, шин, сод, дод, то, зо, лям жана акыркы нун кирет. Нун, ушул тамгалар кирет. Булар көнүгүүлөр. Ушул камария тамгаларына көнүгүү. Ушуларды жазып келсеңиздер болот, жазып окусаңыздар да болот, эгер китепти сатып алган болсоңуздар. Биз бияны өтө берели. Камария тамгаларын, шамсия тамгалары менен келгенде, эгер әл кошулган сөз шамсия тамгаларынын бири менен башталса, анда лям тамгасы окулбайт жана өзүнөн кийин келген шамсия тамгасынын таштид менен окулушуна себеп болот. Мындай айтканда, лям тамгасы кийинки шамсия тамгасына кирип, таштид болуп окулат. Мисалы: алиф лям әл плюс тинун барабар аттину. Бул жакта дагы ошондой эле, көрдүңүздөрбү? Алиф лям менен кошулган жерде танвин кошулбайт, әл кошулган жерде танвин кошулбайт. Аттину. Лям бул та тамгасынын ичине кирип, бул жакта жазыла берет, бирок өкүмүндө кирип, та таштиддүү болуп окулат. Аттину, а менен окуйбуз бул жерде, көрдүңүздөрбү? А, хамзатул васл деп коет ушуну. Әл, аттину. Кийинки: әл плюс сақибун барабар ассақибу, әл плюс рахимун, ар рахиму. Мисалы, бисмиллахи рахмани рахим дегенде ушундай ро тамгасы шамсия тамгасына кирет. Әл плюс. Зайтунун бара бара зайтуну. Әл плюс динун, аддину. Әл плюс зикрун барабар аззикру. Әл плюс самиун, ассамиу. Әл плюс шамсун, аш-шамсу. Әл плюс сомадун, ас-самаду, ас-самаду. Әл плюс доманун, дот тамгасына келип атат, ад-доману, ад-доману. Әл плюс тарикун, ат-тарику. Әл плюс зухрун, аз-зухру. Әл плюс ләйлун, әл-ләйлу. Әл плюс насун, ан-насу. Бул дагы ошонун көнүгүүлөрү, шамсия тамгаларынын. Биринчи көнүгүү бул камария тамгалары менен келгени. Әл филу, әл жиннату. Чогуу окуйбуз. Әл филу, әл жиннату, әл каулу, әл яума, әл бейту, әл айну, әл хакку, әл кадыру, әл кад, кад далди билдирип окуйбуз. Әл кадыру, әл хазлу, әл фажру, әл усру, әл усру, әл фаслу, әл хаджу, әл фулку, әл укаду, әл азиму, әл балагу, әл мубину, әл хакиму, әл хатабу. Көрдүңүздөрбү, лам дайыма сүкүндүү келатат. Камария тамгаларында ушундай, лам кийинки тамгага кирип кетпейт. Мисалы, бул жерде аххатабу эмес да, аххатабу деп ханын ичине ламды киргизип окубайбыз, наоборот, бөлүп, өзүнчө сүкүн менен окуйбуз. Әл хатабу, әл буруджу, әл магдуду, әл ханнасу, әл мабсусу, әл кариату, әл васвасу, әл мауну, әл мауну, әл макабиру, әл хакимина, әл алимина, әл мустакиму, әл муфлихуна. Кийинки экинчи көнүгүү шамсия тамгалары менен келиши. Чогуу окуйбуз, артынан калбай, пауза менен болсо да жетишип окуңуздар. Бисмилля. Аллаху. Ошо көрдүңүздөрбү, Аллах сөзүндө лям кошулат, алиф лям, әл кошулат дагы, лямга кирип кетет. Лям, биринчи лям сүкүндүү, экинчи лям харакаттуу болуп, экөө бири бири менен сүкүндүү лям аракеттүү лямга киргизилип, таштид болуп окулат. Аллаху. Кийинки ас-сабру, ат-таибу, ас-сайфу, ар-руму, ат-туру, ан-насру, ан-najmu, ар-раджу, ас-сад'у, ар-руху, ас-салату, ат-тааму, аш-шура, аз-закату, ан-нахару, ан-наиму, ат-тарику, ар-риджалу, аз-зухруфу, ат-тагабуну, ад-духану, аш-шуарау, ас-судуру, ат-такасуру, аз-зарияту, аз-зарияту, ас-самавату, ас-садакату, ас-салихату, ан-наффасату, аз-зулумату. Сурооңуздар болсо, комментарийге белгилеп, жазып кетиңиздер. Эгер курстарга катталам десеңиздер, бизде онлайн курс бар. Курсубуз ушул Асхария биринчи китебинен жана экинчи китебинен болуп атат жана башка араб тилдеринен болуп атат. Иншалла, катталам десеңиздер, номериңиздерди комментарийге жаздырып кетиңиздер. Биз, иншалла, байланышабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.